Бул нерсе ишке ашпайт экен. Эгерде мамлекет башчыга каршы чыгып, ызы чуу боло турган болсо, ибадатың да калат, орозоң да калат, ишиң да токтойт, эч бир жакшылык нерсе ишке ашпай калат. Керек болсо, өзүңдүн жаныңды сактай албай каласың, ар ким биринин үйүнө тоноп кире берет. Тирмизиде келген сахих хадисте карасаңыздар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуну кабар берип, коштошуу хутбасында айтып атат: «Аллахтан корккула», — деп. «Аллахтан корккула, такыба болгула», — дейт. Такыба деген ушул Аллахтын буйругун аткаргыла, тыйгандан тыйылгыла деген сөз. «Беш маал намазыңарды окугула», — деп атат. Көңүл буруңуздар, карасаңыздар, коштошуу хутбасында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул нерсени эске алып атат. «Бир жылда келген орозоңорду туткула. Заката амуаликум», ошол малыңардан, акчаңардан зекетиңерди чыгаргыла дейт. Умараакум, жана башчыңарга баш ийгиле деп атат. Тадхулу жанната роббикум, ошондо роббиңердин бейишине киресиңер. Көрдүбү, аягында эмне дейт? «Башчыңарга баш ийгиле, андан кийин эмне? Аллахтын даярдап койгон бейишине киресиңер», — деди. Ошон үчүн аалымдар айтат, эмнеге дагы башка хадистерде келет ушундай сыяк менен? Себеби дегенде, башчыга баш ийилбесе, айттык, жамаат болбойт. Жамаат болбогондон кийин бөлүнүү, жарылуу болот. Анын артынан намазың да окулбай калат, орозоң да тутулбайт, зекет дагы берилбейт, коомдо тынчтык да болбойт. Керек болсо, мына азыр ошолор айтып атат: «Мечитке бара албайбыз», эч кандай бизнес иштериң да жүрбөйт, бүт нерсе жабылып калат, токтойт болуп. Мына аны көрбөдүкпү? Мына кечээ деле көрдүк, адам мурун деле көрдүк, канча президентти узаттык каршы чыгып отуруп. Алла Таалам билген ушул коомдо келечекте ушундай ызы чуулар болорун. Алла Таалам пайгамбар саллаллаху алейхи ошону кабар берип, пайгамбар өзүнүн доорунда көп түрлүү хадистер менен эскерткен. Муслим деген ушул кутубу ситта, биринчи Бухари, анан Муслим. Муслимдин «Падышалар» деген бөлүмү бар, баап бар. Ошону окусаңыздар, туугандар, ошол жакта бир нече хадистер келет эл башчыга баш ийүү деген. А муну адамдар туура эмес түшүнүшү мүмкүн. Эл башчыга баш ийүү деген эмнеге биз кошумат кылабыз, ал туура эмес болсо деле баш ие беребизби деп, кыска көз караш менен карап, өздөрү акылына сала бериши мүмкүн. Ал жакта чоң максат, мамлекетке, карапайым жалпы элге болгон кызыкчылыкты ал акылы да жетпеши мүмкүн же аны көрө да албашы мүмкүн. Айтпадыкпы жогоруда, акылга салбаш керек деп. Таң каласың, кээ бир адамдар намазды сурайт динден деп, орозону сурайт, анан мамлекет башчыларына мамиле, буларды сурабайт, өзү билгендей кылат. Алла Таалам Куранда айтат: «О Аллахка ыйман келтиргендер, исламга толук киргиле», — дейт. Анан дааратка келгенде сурайсың, муну келгенде шариятта бар сурайсың, анан мамлекет башчыга кандай мамиле кылыш керек, аны адамдар сурабайт. Керек болсо, ошо туалетке киргенде кандай тартип менен кириш керек, шарият айтып коюп, ушундай адамдардын канына байланган, жанына байланган, аброюна байланган, коомдун кызыкчылыгына байланган нерсени кантип таштап салсын? Бар бул шариятта. Мамлекет башчыга каршы чыгуу деген ошол аны жамандоо, туугандар, жамандоо, ушак кылуу, аны кулатууга чакыруу. Ушул нерсенин баардыгы коомдун ынтымагын бузат. Башчысыз эч убакта коом болбойт, башчы да боло албайт, эгер коом ага баш ийбесе. Бул нерсени кыргыздар өзүбүз деле, биздин ата бабалар да айтып келген го: «Бир жакадан баш, бир жеңден кол», — деп. Ошол бир жеңден кол, баарыбыз биримдик бололу деген сөз. Бир жакадан баш деген ошол башчыбызга баш ийели деген сөз. Бул керек болсо, бул мыйзам капырларда да бар. Эч жерде коом өнүкпөйт башчысына баш ийбесе. Ал эми башчысындагы каталар болсо, кандай кылып аны эскертебиз? Аны шарият көргөзүп койгон жолдору бар. Анан туш келдип эле шылдыңдап, сот тармактарга ар ким билгендей кылып эле каталарын айтып, шылдыңдап жаза бере турган маселе эмес. Өзүң деле салып көрчү, сенин бир катаң болуп калса, жайып жашырса, бүттүгүнө шерменде кылса болобу? Айтасың да: «Ушуну мага эле жеке айтып койбойсуңбу», — деп. Мен өзүм эле ошону кабыл кылып, элге жарыяла кылып коет элем го, туура эмес кылып алыптым деп. Сен менин абийиримди төгүп, элге кабарлабай деп. А жанагы сөздөр жалган. Башчыларды шылдыңдай берсе болот, ушактай берсе болот, аброюна шек келтирип, элге жарыя кылса боло берет деген жок андай нерсе. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Муслимде келген хадистин бирөөнү окуп берейин мына: «Ман хаража ани тоа ва фаракал жамаа ва мата фамайтатуху митатан жахилия», — дейт. Ким баш ийүүдөн чыккан болсо, жамааттан бөлүнгөн болсо, ал адам жахилия өлүм менен өлөт дейт. Жахилия өлүм деген сөз ушул дин келгенге чейинки абалды айтат жахилия деп. Ыймандан ажырап калат деген сөз, динсиз өлүп кетет деген коркунуч. Мамлекет башчыларына каршы чыгып, ошол жактан өлүп кала турган болсо. Дагы белгилеп айтып коет, бул мамлекет башчыга. Биригүү, аларга баш ийүү деген кошомат кылуу эмес, алардан бир нерсени үмүт кылуу эмес, алардан бир бийлик суроо эмес. Ал эми жанагынтип каршы чыккандарды байкасаңар, ызылдап, ай, ай, бул жаман, тигиндей, мындай деп жүрөт. Анан бир күнү бир креслого орун берип койсо, оозу балыктай болуп жутулуп, тыптынч болуп, аны мактап калат. Себеби байкаңыздар, могу каршы чыккандардын баардыгы эки нерсе менен: же бийлик сурайт, же байлык сурайт. Анан ошол нерсени бергенден кийин оозу жабылып, тынчып, аны мактап калат. Ал эми Алла Таалам бизге буйрук баш ийүү дегенде, биз эч нерсе сурабайбыз. Биз ошо шариятта Алла Таалам бизге буйруган ушул нерсе, ошол баптан биз баш ийебиз, шарият деп муну нерсени.